Салам туугандар, мынакей шалдарды кандай болуп көрсөтчү дегендерге, мына размери ушунча накидкага ороп алса дагы болот туугандар. Бул азыр коричневый кара өңү, баасы 4,5 000 сом акция менен Кыргызстандын бардык жеринде акысыз жеткирүү. Мындай ороно алат же болбосо башына сала алса болот. Натуральный, чисто натуральный норкалар. Мынакей коричневый кара. Так, однотонный. Однотонный коричневый. Мынакей. Размерин карагыла. Размери дагы сонун. Узун. Бул однотонный коричневый. Ушулардан бар туугандар азыр мынакей. Көбүлө келген. Заказ кылсаңар болот. Болгону 4,5 000 сом. Однотонный кара. Однотонный черный цвет. 4500. Доставка бесплатная. Мынакей. Бул карасы. Мындай цветте дагы бар. Серий кара. Серий кара цветте. Мынакей туугандар, серий кара цветте. Бул накидкалар болду. Анан мондай жилеттери дагы бар. Азыр бул жерде бири бирден илинип турат. А так көп заказ кылам десең дагы бар. Булардын баасы 5,000 сом. Однотонный карасы. Бул жилеттердин, норка жилет. Бул 5,000 сомдон. Мынакей кийип көрөйүн. Размерлери стандарт кетет. Размерлери стандарт, мынакей. Размер 46-48-дан 56-га чейин келе берет, мондай чоң. Мынакей туугандар. Бул карасы. Карасы анан мондайдан свет, бул светинен бирөө калды. Бул светинен бирөө калды. Бул кичине коричневый кара болуп калабы ушундай свет. Мынакей. Ушуну алып жараштырып куюп кийип берсеңиздер болот. Булар 5,000 сом. Анан мондай сонун светте дагы бар. Серий кара. Натуральный норкалар. Чисто натуральный норка 5,000 сомов. Бесплатная доставка. Бул серий кара дагы аябай жакшы. Мынакей. Кийгенде кандай болот дейт, эже апалар кийип жүрүшөт. Аябай жакшы жарашат качествосу. Дагы суроолор болсо WhatsApp'тан жазсаңар болот. Комментарий калтырып койгула. Кыргызстандын бардык жерине акысыз жеткирүү. YouTube, Instagram баракчабыздан көрсөңүздөр болот. Көрүшкөнчө.